Ассалому алейкум, биздин Кыргызстанда жашаган туугандар, достор, жакшы саналаштар, бүгүнкү юбилейге келген коноктор, баарыңыздарга Чикаго шаарынан чоң жалундуу салам. Бүгүнкү Зарылбек жездебиздин 61 жаш, Керез эжебиздин 60 жаш юбилейи менен чын жүрөктөн биздин үй бүлөнүн атынан куттуктайбыз. Ар дайым бекем ден соолукта болуңуздар, ишиңиздерге ийгилик болсун, келген коноктордун баардыгына ийгилик, ак жол каалайбыз. Саламатсыңарбы, кандайсыңар? Керез эже, жезде, силердин 60 жылдык юбилейиңер кут болсун, ден соолукта болуңуздар. Эң негизгиси ден соолук болсо, баары болот дегендей, ойлогон ой максаттарга жетиңиздер, баары жакшы болсун, жакшылык жана коштоп жүрсүн. Салам, Кыргызстан де. Салам, Кыргызстан. Юбилейиңиздер кут болсун! Дагы бир жолу Америка Кошмо Штатынын Чикаго шаарынан сиздерге жалундуу салам. А мен өзүм. Привет. Америкага келем деген мекендештерге жаратканыбыз насип кылып, ак жол ачып берсин. Юбилейиңиздер дагы бир жолу кут болсун. Америкадан чоң салам.